Алгач кош бойлуу аял үчүн туура тамактануу эмне экендигин жана ошондой эле күнүмдүк рациондо кандай ката кетирерибизди талкуулап карап көрөлү. Наргиза, сен айтчы, сен кандай тамактанасың? Мен тамакты аз жейм. Толуп кетем деп корком. Анан төрөгөндө кыйын болобу деп ойлойм мен. Аз-аздан жеген тамакты туура, бирок ошондой эле учурда тез-тезден тамактанып туруш керек. Анткени тамактын жетиштүү көлөмү ичегенин ичиндегилердин керектүү көлөмүн түзүүгө мүмкүнчүлүк берет. Бул заң массалардын калыптануусуна түрткү болот. Наргиза, айтчы, сен кечээ күнү бою эмне жедиң эле? Эртең менен сүт менен чай ичкем, бир кесим нан жегем, түштө куурулган картошка менен бадыран жегем, ал эми кечинде эт менен куурулган вермишель жеп, 2 чыны чай ичкем. Сенин рационуңда ичте катыра турган азыктар көп экен. Мисалы картошка, вермишель, ак нан. Ошол эле учурда ичти бошотууга жардам берүүчү азыктар аз экен. Эртең мененки тамакка мен ботколорду сунуштайт элем сага. Эртең мененки тамактан кийин 1-1,5 сааттан кийин жашылчалардын бирин жеңиз. Мисалы савиз, помидор, же жемиштер, алма, алмурут, өрүк. Ичегинин бошошуна түрткү берүүчү азыктарды сага айтып берейин. Мисалы кара нан, көп өлчөмдөгү кебек камтылган нан, капуста, савиз, кызылча, помидор, бадыраң, баклажан. Жемиштер болсо инжир, кара өрүк, алма, абрикос, алмурут. Кургатылган жемиштер, жаңгактар, акшактар, гречка, арпа, сулуу. Чоң өлчөмдөгү бириктирүүчү ткань камтыган эт, минералдык суу, квас ич, каймак киселдерден ич, кычкыл сүт азыктары, простокваша. Ичегинин бошошун кечиктирүүчү танин камтыган азыктар. Буларга коюу демделген кара чай, какао кирет, быштак, күрүч, анар, айва, сүргүчтөн өткөрүлгөн тамак, илешчек консистенциядагы заттар, илешчек сорпо, майдаланган ботколор, өзгөчө буудай жана күрүч ботко, түнөгөн айран. Эгерде сиз картошка же вермишель кошулуп даярлаган эт жеп жатсаңыз, сөзсүз түрдө чийки же демделген капуста, савиз, кызылчадан даярланган салат кошуңуз. Анткени картошка же вермишельде клетчатка аз. Уктаарга 1 саат калганда 1 чыны мөмө жеп коюңуз. Мисалы карагат, колпунай, дан куурай. Аларда клетчатка көп. Рациондон кара чай, нан азыктарын жана ак нанды толугу менен алып салган оң. Бул азыктар кош бойлуу учурда газдын пайда болушуна алып келет жана ичти катырат. Андан көрө компот же максым ичип, кезек тартылган ундан даярланган кебектүү нан жеген жакшы. Эже, кош бойлуулуктун 30 жумадан кийин тамактанууда кандайдыр бир өзгөчөлүктөр болобу? Ооба, түйүлүк чоңоюп жатат. Андыктан эне менен балага ар түрлүү тамактануу зарыл. Ошондуктан кош бойлуу аялдын рационунда белоктор, майлар жана углеводдор болууга тийиш. Тигил же бул заттар кайсы азыктарга камтылганын талдап көрөлүк. Мисалы углеводдорго гречка, сулуу, жүгөрү боткосу, кебектүү нан, курма. Белокторго болсо майлуу эмес сорттоо кайсысы гана болбосун эт, балык, канаттуунун эти, быштак, йогурт, нак сүт, айран, кефир кирет. Майларга болсо майлуу сорттогу деңиз балыгы, өсүмдүк майлары, каймак, май, жаңгактар кирет. Клетчаткаларга болсо кайсы гана болбосун жашылча жана жемиштер, мүмкүн болушунча жергиликтүү, мезгилдүү жана кебектер кирет. Демек, кош бойлуу аялдын рационунда майлар, углеводдор, белоктор болууга тийиш. Анда келгиле, пайдалуу азык заттар кайсыл азыктарда камтылганын карап көрөлү. Углеводдор сулуу, гречка, жүгөрү боткосу, кебектүү нан, курма. Белоктор майлуу эмес сорттогу кайсы гана болбосун эт, балык, канаттуу эти, быштак, йогурт, нак сүт, айран, кефир. Майлар майлуу сорттогу деңиз балыгы,
өсүмдүк майлары, каймак май, жаңгактар. Клетчатка кайсы гана болбосун жашылча жана жемиштер мүмкүн болушунча мезгилдүү, жергиликтүү жана кебектер. Тамак аш рационун коррекциялоо. Кош бойлуу аялдын тамактануусу кандай болууга тийиш? Күнүнө 4-5 жолу аз-аздан жеш керек. Тамактануунун ортосунда тыныгуулар узак болбошу керек. Эртең менен ачкарын 1 стакан бөлмө температурасындагы суу ичип, андан 30 мүнөт өткөндөн кийин эртең мененки тамакты ичкен туура. Күн сайын рационго клетчатка камтыган азыктарды, чийки же бууга бышырылган жашылчаларды, ошондой эле эттүү ширелерди кошуу зарыл. Жаңы жемиштер, ошондой эле кургатылган жемиштер, кара өрүк жана башка сунушталат. Кургатылган жемиштер 3-5 даана түнкүсүн кайнак суу куюп, эртең менен ачкарын жеген жакшы. Көп өлчөмдөгү клетчатка камтыган жана ичегинин ишмердүүлүгүнө түрткү берүүчү кара нанга басым жасоо керек. Өсүмдүк майларын колдонуу. Алар бөлүктөргө ажыраган учурда ичегинин жылма булчуңун толкун сымал кыймылын күчөтүүчү май кычкылдарын пайда кылат. Салаттарга өсүмдүк майын кошуп, аны ошондой эле ысык тамактарга даярдоо колдонгон оң. Уктардын алдында 1 стакан айран ичип коюп туруу сунушталат. Кызыл демделген чай, кара кофе, какао, шоколад, ак нан, буудай боткосу манка көп пайдаланууга болбойт. Бул азыктардын бардыгы ич катууга алып келиши ыктымал. Ошентип, силер менен бирге тамактануунун кандай режимин ылайыктуу экенин биз тандап чыктык. Эми силер менен суюктукту кандай режимде ичүү жөнүндө сүйлөшөбүз.